Саламатсыздарбы, кыргыз элим, кандайсыздар? Бул жер болсо Кытай, анан кийин кыргыздар жашай турган жер да. Мен да биринчи ирет келип атам. Өзүм кытай болуп туруп, бул жердеги кыргыздарды биринчи ирет көрүп атамын. Бул жердеги кыргыздар болсо ак тобоз менен жашашат. Анын үстүнө мурун, аябай мурун кезинде ошо таштар менен үй салчу экен да, таштардын ичинде жашашат экен да. Азыр андай жагдайлар жок. Бирасында азыр калпы менен баягы ак калпагын кийип алып, ак топоздун үстүндө салт жорголорун унутпаптыр. Биз азыр барып, ошо аталарыбыздан сурап багалы. Жүрүңүздөр. Саламатсызбы, байке, атыңыз ким болот? Атым Анат, эмин жөнүм Жоро. Кытайлык болуп туруп, биринчи болуп туруп ушул жака келип атам да. Сиз өзүңүз бул жака барып бактыңызбы, Көк Терек деген айылга? Жок, барбадым Көк Терекке. Кыргызстангачы? Жок. Сиз үчүн Кыргызстан кандай деп ойлойсуз? Кыргызстан кооз, жакшы деп ойлойм. Кыргыз элдерин кандай деп ойлойсуз? Аябай жакшы деп билем эми көңүл эле. Кыргызстанга баргыңыз келеби? Келет. Кыргызстанга баргыңыздар келеби? Аттың. Сиздер буякта канча жыл болуп жашап калдыңыздар да? Буякта кантип, буякта ушул? А биз туулуп эле ушул жерде экенбиз, ата бабабыз деле ушул жерде чоң болгон. Эми 200 жыл болгон ушул жерге келгели. Уруңуз эмне болот? Найман. Чоң уруубуз найман, а кичи уруубуз кара чоро. Анан кийин бул жердин мурун элдерчи таштар менен үй жасап, ошол жерде жашаган экен э? Ал кезинде кесектер жок, ошо таштар менен жасап эме турмуш кечирген да. Туура. Анан бул жердин бийиктиги канча? 3300. 3300. Сиздер бул жерде жашаган кулайлугу, жакшыбы? Жакшы, бизге болот. Турган жердин тупурагы алтын дейт, болот. Кыздарга мал берсеңиздер, Дейт, а. ошону канчадан канча кылып бересиздер мурун? Мурун бир 10 кой, бир топоз, пул күчтүү чагында 4000 көйдөн пул эди эле. Кыздар, биякта кыздар көппү же улдар көппү? Кыздар көп экен. Улдар көппү, кыздар жок? Кыздар көп. Караса, бойдок көп. Ушунда 30га чейин баргандар бар, жашы, аял жетпей. Андай сиз Кыргызстанга келиңиздер, болбосо Көк Терекке келиңиздер, бул жакта кыздар көп. Ошентсе болбойт, тааныштырып, бир түйжан кылып тургула мына. Калбайлыбыз. Түйжан кылып. Калың болсо алып калабыз сизди. Мен калып калсам, Кыргызстан кантет андан? Кыргызстан кошуп барабыз. Жубай. Окшош бекен бияктын кыргыздарына? Рахмат.